Жапжаңы унаалар, профессионал айдоочулар, Намба таксиде. Wi-Fi, чай пай бекер. Come on, hit me with the right tone. Ассаламу алейкум, достор! Автокараоке долбоору, үчүнчү чыгарылыш. Бүгүн бизде конокто кыргыз эстрадасынын торгою Нурмат Садыров. Сиз менин торгоюм, суук көздөн коргоюм. Hey! Ысыгыңа жылы чыра, суугуңа тоңбойм. Чалыңыз, Эрбек байке. Сенсиң менин торгоюм, суук көздөн коргоюм. Ашык болдум, жалындаба, калпы болсоң оңбойм. Сенсиң менин торгоюм, гүлдөй болуп солбойм. Ысыгыңа жылы чыра, суугуңа тоңбойм. Ысыгыңа жылы чыр, суугуңа тоңбойм. Сенсиң менин торгоюм, күндө түндү бойлойм. Ишенип кой сөзүмө, калпы болсоң оңбойм. Менин ырчы торгоюм, жолугууну болжойм. Алтынчы күн, кадыр түн, мен карап күтөм жол боюн. Алтынчы күн, кадыр түн, мен карап күтөм жол боюн. Hey! Hey! Ай, нарарананане. Бийлегенди өзүң үйрөнгөнсүң. Бийлеги бий менен кошом. Клип болсун. Сен торгоюм, сүйгөнүм, арна өмүр гүлдөрү. Бир басалым гүл бактада, тыңша торгой үндөрү. Ырахат го жаш кездиң, күлүп ойноп жүргөнүң. Саймалайлы жылдыздай бул жашообуздун түндөрү. Саймалайлы жылдыздай бул жашообуздун түндөрү. Жалын болуп жаркылда, чагылгандай шартылда. Көл үстүндө ойногон ак булуттай калкылда. Канат күлүп, күч алып, ойноп күлүп жаркылда. Кадырлашып өтөлү да, көңүлдө кир калтырба. Кадырлашып өтөлү да, көңүлдө кир калтырба. Браво! Нурмат, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай иштер, ден соолук? Жакшы, рахмат. Жакшы элеби? Кудайга шүгүр. Ассалому алейкум, баардыгыңыздарга салам, ардактуу көрөрмандар. Мен дагы сиздердин катарыңыздарда 2 күн бою буга чейинки коноктордун бир өзүн көрүп келип отурам. Кандай, көрдүңбү Мирбек? Көрдүм. Ильястыкын? Экөө тең эки чыгарылыш тең аябай мага жакты. Жакты. Сонун, бул өзгөчө. Ошол кубанычтамын, буюрса, алдыда. Кудай буюрса. Торгоюм деп ырдап калдык. Нурмат, кичинекей бир тарыхы жөнүндө айтып берсең, эмне болуп ушул торгоюмга такалып калдың? Анан ырында бийлей турган жерлер көп экен да. Бийлеп аттың машинада, кичине тар болуп калды эми машина, кечирип коюңуз. Ооба. Бий бийлеп аттыңыз. Ошо бийди мурун эле бийлечүңүз беле же Бул кийин үйрөндүңбү бийлегенди? Бул бийди, наоборот, элден үйрөндүм. Тойдон. Той Тойдон. топурда жүрүп. Башында мындай эле серьезно ырдачу. Ооба. Клипте бийлегем. Кыймыл. Ооба, анан кийин тойдо ушу жакшылыктарда элдердин бийлегенин көрүп, мен ошо элден үйрөндүм. Бийлеп атып жыгылып кеткен учурлар болгон. Сенинби же тиги Жок, ошо элдердинби? элдерчи, элдердин арасында байкелерибиз, ушундай бир эжекебиз. Аны мен байкабай бир жолу историяга тартып, историяга дайыма жанымда досум тартып жүрөт да. Ошол киргизип коет да. Анан бир маалда кафенин хозяини чалды, бир эженин таанышы чалды, ушундай бир эже бийлеп аткан жеринен жыгылып кеткенин тартып киргизип коюпсуңар историяңарга. Ошону срочно удалить этип коесуңарбы деп. А мен деле байкаган эмесмин. Эчтеке болбойт, а тиги эже бирдеме деп атабы десе, ал эже мен деп атат. Торгоюм деген бул негизи торгоюмдун популярдуу болушуна ага чейинки ырларым бирден бир түрткү болду деп ойлойм. Ага чейин деле көп ырларды жазгам. Торгоюм, кээ бирлер ойлойт, мен Эрмек байке торгоюм менен эле популярдуу болду деп. А мен болсо. 2010-жылдан бери шоу бизнестин казанында кайнап эле келатам акырын акырындан. Анан ошол ырларымдын түрткүсү менен Торгоюм популярдуу болду деп ойлойм. Анан Торгоюм бир чети ушул элдик ырлардан биринчи жолу ушул Торгоюмду ырдагам эски ырлардан. Негизи элдик ыр да, туурабы? Элдик, эски ыр да. Автору? Рыскулбек Турсуналиев сөзү, обону Советбек Исеналиев деген байкебизге таандык. Анан чоң бул эски ырды ырдоодо жоопкерчиликтен коркком биринчиден, бузуп коюптур, сонун ырды өлтүрүптүр деп айтышат. Ошондуктан Торгоюмду тандап атканда дагы өтө популярдуу эмесинен, наоборот, ошосуна кызыгып тандагам ошол. Анан өзгөчө бул ырдын обону, сөзү мага жагат. Андан сырткары Шөкөт деген Ильяс Абдыразаков аранжировщик, рахмат Ильяска, сонун кылып жазып берген буну. Так, Нурмат, улантабыз. Бүгүнкү чыгарылышта биз төрт катышуучуну алмак болдук. Төртөөнү, э? Эмнеге экенин түшүндүрүп берем. Анан азыр бирөөсүн алабыз, светофордун ары жагында күтүп атат. Айбек деген мырза экен. «Сардал кыз» деген чыгармаңды ырдаптыр. Сардал кыз деген билесизби, негизи кандай кыз экен? Кандай болуп калат? Сардал кыз деген бойго жеткен кыздарды сардал кыз деп коет экен да. Бойго десең, мен жаңы кадимки эле бойго деп атпаймынбы, мушташка. А, жок. Элестет, бойго жеткен деп. Айбек, кандай иштер? Жакшы, кудайга шүгүр. Сиздер кандайсыздар? Таластансың уже, э? Каяктан билип каласың? Тиги просто тиги досуң да Таластан уже. Ооба. Э? Просто Эмир айылдан болобуз. Азыр Бишкекте турасыңбы? Азыр Бишкекте, Айниде турам. Айниде, э? Квартирада. Ырдайсың, сен тамадасың уже да же ырдайсыңбы? Тамада болуп коебуз анча мынча. Сардал кыздар үчүн. Талас күйөөсү. Таластык жигиттен сардал кыз. Айбек, биринчи куплет сен, экинчисин Нурмат, аралаштырар эле, бирок ортодон бийлеш керек, макулбу? Таластык бийди көрүш керек, Токтогулдун бийин көрүш керек. Хоп, кеттик. Ак сардал кыз, сардал кыз, сен да жалгыз, мен жалгыз. Берейин десем алтан кыз, э, бере албадым. Сардал кыз, өтүгүңдүн өкчөсү кылдан экен. Сардал кыз, экөөбүздүн ортобуз азымдан бекен. Сардал кыз, өтүгүңдүн өкчөсү кылдан экен. Сардал кыз, экөөбүздүн ортобуз азымдан бекен. Сардал кыз. Эй, көк боз аттын куйругуна күмүш десем кыл окшойт, экөөбүздүн ортобуз, эй, күнчүл десем айга окшойт. Ак боз аттын куйругу алтын десем кыл окшойт, экөөбүздүн ортобуз айчыл десем жылга окшойт. Ак боз аттын куйругу алтын десем кыл окшойт, экөөбүздүн ортобуз айчыл десем жылга окшойт. Көк боз аттын куйругунан күмүш десем кыл окшойт, эки элестин жанынан э жолукканмын. Сардал кыз, Өзүн кубалап болукканмын. Сардал кыз, ак элестин жанынан жолукканмын. Сардал кыз, ак өгүзүн кубалап болукканмын. Сардал кыз, ак элестин жанынан жолукканмын. Сардал кыз. Эми кетти би. Кана, Айбек, бийлеп койчу таласча. Таластык жигиттер кантип бийлейт? Чоң атаң көрө. Браво, браво, Айбек, азаматсың. Сонун айтып. Сонун болду, э? Сон. Ырдаганың сонун болду, Бийлеп э? атканың дагы өзгөчөлүгү менен кошо болду да. Айбек өзү айтты го, сонун болду. Нитро энергия булагын барыңыздарга сунуштайм. Нитродон ичип, ар дайым маанайыңыздар беш болсун. Жолдо абдан керектүү. Биз болсо борборубуздун чет жагында сонун. Айлана жапжашыл, мелбиреп тынчтыкта. Бир гана таранчылардын чыйы. Торгойлордун гана үнү булар. Торгой менен Торгойго бардымбы? Кеттик. Көрүп калдым мен бир кызды, айта албадым мен бир сырды сага. Артыңан мен жүрөм дале, махаббатым, качан жетем сага? Көздөрүңдөн жылдыз жанат, менин сүйүүм бир ашыгат сага. Жүрөгүмдөн айта албадым, сүйөмүн деп айта албадым сага, сүйөмүн деп айта албадым сага. Ыр курадым сага, жаным, арманымды мен айтпадым сага. Кумарланат жаш жүрөгүм, арман ай деп мен ырдаймын сага. Көздөрүңдөн жылдыз жанат, менин сүйүүм бир ашыгат сага. Жүрөгүмдөн айта албадым, сүйөмүн деп айта албадым сага, сүйөмүн деп айта албадым сага. Ютуб каналынан бизди көрүп аткандар ушул жерден кол чабыңыздар. Чогуу, чогуу. Браво! Налета Таластан окшойт, э? А? Таластан. Оштон окшойт. Кандай, Али, жакшыбы? Кудайга шүгүр, өзүңүздөр? Таласпы же Ошпу? Ош. Ош. Анткени аш жеп чоңойгон бала экен, көрүнүп турат басканда. Кандай, Али? Кудайга шүгүр. Жакшыбы, иштер, ден соолук? Оштун өзүнөнсүң? Оштун Ноокат деген шаар, Район. районунан болом. Шамкол деген айылдан. Так, анда баштайлы, э. Али бүгүн Нурмат Садыров байкеси менен «Мен сүйгөнүм менен пайда жок», э? Пайда жок. «Мен сүйгөн менен пайда жок». Пайда жок. Али сүйгөн менен пайда жок. Сүйгөнүң барбы, Али? Жок. Анда точно жок. Анда пайда жок экен. Пайда жок. Пайда жок. Экенсиң да. Кеттик анда болсо. Али биринчи куплет, э, Нурмат экинчи куплет. Кайырман чогуу эле. Бизде Али, Нурмат, «Мен сүйгөн менен пайда жок». Эй! Мен сүйгөн менен пайда жок. Азамат. Кантейин, жаным, айлам жок. Көнбөдүм, сүйүүм барчудай, көңүлүм болду калчудай. Балбырап көздөрүм кара кара, айта албай сүйүүмдү сага гана. Айтайын, башканын кереги жок, жылмайып жылуулук берчи мага. Нурмат. Сүйдүрдүң мени, сүйүктүү, сүйүп мен үзбөм үмүтүм. Өзүңсүз өтсөм өмүрдөн, арманыма чигим үчүн. Балбылдап көздөрүң кара кара, айта албай сүйүүмдү сага гана. Айтайын, башканын кереги жок, жылмайып жылуулук берчи мага. Балбылдап көздөрүң кара кара. Сикер. Сен каякта окудуң, Нурмат? Каерде чоңойдуң, каерде төрөлдүң? Мен Токтогулда, Торкен деген айылда төрөлүп өстүм 9-класска чейин. Анан ошол айылда окуп жүргөндө эле айылдын ырчысы болчумун. Конкурстарга катышып, «Жаш таланттар» деген конкурстар болчу. Мектеп ичинде? Мектеп ичинде. Райондук, мен айылдамын да, Торкен деген айылда. Райондук, областтык кароо сынактарда жеңүүчү болуп келчүмүн. Анда кичинекей, экинчи, үчүнчү классымда, төртүнчү классымда жыл сайын катышчумун. Ошол кызыгуумдун аркасында келип мен дагы Мураталы Күрөкеев атындагы музыкалык окуу жайга тапшыргам. Анан кийин шаарда музыкант болуп иштеп жүрдүм. Биринчи курста эле кафелерде жалаң эле кыргызча төрт ырды билчүмүн да, ошо менен кафеге музыкант кылып алган кожоюндарына рахмат. Төрт ыр, э? Репертуарын көбөйтүп алып. Кайсы ырлар эле, айтчы. Төртөө Эсимде. тең азыр эсимде чыгып кетти, бирок жалаң кыргызча эски эле ырлар болчу да. Ошону билесиң. Анан ошо кыргызча ырларды ырдасам эле, тиги ал жерге орустар деле келерди да негизичи. Анан чакан эле кафе болчу да, анан Төрт эле киши атат. Төрт эле киши атат. Анан кожоюндары, ошо кафенин ээси: «Молодец, сен эме аракет кылып турбайсыңбы, күндө бирден ыр кош», — деп. Анан күндө баягы орусча ырларды жаттап, репетиция кылып, күндө кошуп, ошентип атып ал жерден репертуарымды көбөйтүп алдым. Анан кийин нормальныйраак кафеге секирдим, улам көбүрөөк акча таба баштадым. Анан күнүнө 500 сом алчумун гонорар. Жакшы. 300 сомун аппаратурага берчүмүн бирок, арендагачы. Кайсы жыл эле? 2008, 2007-жыл, 2007. Анан 300 сом аппаратура бересиз. Аппаратурага 300 сом берчүмүн. 200 сеники? 200 сом меники. Ошол 200 сом менен кээде кафеге калып калчумун, столдор тизип жатып алчумун. Кээде эртерээк болгондо по пути таксилерге отурчумун, арзаныраак алып кетет да по пути таксичи. Анан ошентип чогултуп жүрүп, ошол акчама аппаратура алып, анан аппаратурам менен эч ким аренда төлөбөй калдым. Иштеп жүрдүм, иштеп жүрдүм. Анан бир күнү ой келди: кечке эле музыкант болуп калып кетет окшойм, мен ырчы болгум келет, максатымды орундатайын деп, аппаратурамды сатып, эң алгачкы Эйкар Эйкар студиясында «Сүйгөн жүрөк» деген ырымды жаздырып, клибин Мирлан Саткынбаевка тарттыргам. Мирлан Саткынбаев жаңы клип тартып аткан болчу. Ошол «Сүйгөн жүрөк» деген ырым менен жолум ачылды. Акырындан телелерден кете баштады. Үйгө алып келсем, байкем айтат: «Аппаратураңды сатып, ушуну эле тарттырып келдиңби?» — депчи. Болгону ушул элеби деп настроениямды бузду. Буюрса болот, буюрса болот деп эле аябай кыялым чоң болчу. Кудайга шүгүр, ушул кыргыз эли көптөгөн таланттарды чыгарган. Мына ошол таланттардын катарына кошуп, мени да ийгиликтерге жеткирип аткан силерге ыраазычылыгымды билдирем. Азаматсың, азаматсың. Ар ким айтат сүйгөнүн, акылына түйгөнүн. Ашык бир болуп жете албай даң арасат күндө жүргөн. Мен дагы ырдап берейин ашылыктан бир сабак. Адак салдыңыз жүрөккө дарти зел гүзел актамак. Күрдөлүү жаштын иши экен күсөдүң сүйүү чарбагын. Аманат жанга белектеп, мен ашылык гүлүн кармадым. Анан ошол гүлдү беришке да гүзелдиң издеп табарган. Булактан көрүп жак түштө, мен булбулдай аба салганмын. Көрдүм далай урууну, кечтим дайран улууну, издеп бир келип гүзел кызай, ышкыдар сендей сулууну. Тааныбайсың сен мени, тарпи кылат эл сени. Таанышалың ушул жерден, тартиптүү гүзел, келбери. Сураганым себебин. Сүйбөй да киши келеби? Сыпайынын жайынан да билбей бир киши келеби? Керек болсо, гүзел кыз, сен көрө турган күнүм да. Браво! Кандай, жакшы, Нургазы, э? Мен. Ассалому алейкум. Ден соолук, иштер? Жакшы болуп атат, рахмат. Кандай, Нургазы? Жакшы. Иштериң жакшыбы? Болуп атат. Сен күлгөнүң, жылмайганың мындай чё-то эме болуп атат да, тааныш көрүнүп атат. Ооба, мен журналистмин. Вот сиздин немеңизге барып турам, тамашалоо, журналисттер жөнөтүп турам, өзүм барып турам. Ооба, мен калп айтпасам, Нургазы, эме беле, тамашоодон Э? Тамашоодон биз күйөрман болуп отурдуң, анан Ооба. Монтаж. Ооба, Монтаж. тартпашкан. Монтажга түшкөнсүң, э? Ооба. Чын эле номер жакты беле же ал туугандарың беле? Жок. Туугандарына переживать этип. Колдоп күлүп койдум. Ооба. Нургазы, сен спорт менен да Ооба. Машыгат. Дзюдоист. Азаматсың, Нургазы. Сен мындай келбетиңен дзюдоист деп айтпайт го эч ким. Кулагым сынган кичине. Мен уруш кетсең, кулагыңа уруш керек тур, э, брат, кой деп атам, э, капталып. Дзюдонун философиясы башкача да, мындай биринчи эме эч качан эме тийишпейт, асылбайт. Баштап, для биринчи баштап. самообороны 10 пункт турат. Вот ошого жараша, эгер ушу үй бүлөңө коркунуч келсе, ушу туугандарыңа Качкыла деп койсун, бул биринчи коргоого кодекс. туура келет. Жакшы, Нургазы. Эми дзюдо бул мындай, кандай десем, красивый вид спорта да. Ырдайлы, кайсы ырдайсыз? «Ыйлаба, жүрөк» деген жаңы ыр, Нурмат байкенин. «Ыйлаба, жүрөк», э? Эмнеге «Ыйлаба, жүрөк»? Бул ырдын өзүн мындай мен кыз менен сүйлөшүп жүргөм, анан сүйлөшпөй калганбыз өз ара макулдашып, анан ушул. Прям мындай кол жазма менен эме? Жок, андай эмес. Официалдуу түрдө нотариальный барып, нотариус барып. Андай жок. Андан кийин ошону эстеп, сагынып отурганда ошол ыр радиодон угуп калдым, анан ошондон бери жакшы көрөм бул ырды. Дайыма жакшы ойлоп, ошо чогуу жүргөн күндөрдү, убакыттарды эстейм. Азыркыга чейин эстейсиңби? Эстеп турам, ооба. А эмне болуп? Бизди көрүп атат анда, э? Себебин айтпай эле коеюн, бирок ошондой сүйлөшпөй калдык. Кулагың үчүн окшойт, э? Жок, кулак ни при чем, кулак андан кийин болду. А, кулак андан кийинби, э? Анын балким требованиясы кулак болчу, уже жетишпей калды. Шүгүр, кел анда, эме кылалы, ырдайлы. Мен алдым. Анда ырдайлы. Ошондо кичине. Эдил Маматов досум менен ырдагам бул ырдын сөзү менин өзүмдүн калемиме таандык, обону Эдил Маматов. Ак жамгырда сени издедим, жанымдын угулап, көздөрүңө байланганым көргүм келип арылдап. Ыйлаба, жүрөк, өкүнгөн менен пайда жок, ыза толгон күйүтүм бар, сен сезбейсиң, а бирок. Ыйлаба, жүрөк, бул күндөр өтөт, азыр жол таппай адашып жүрөт. Ыйлаба, жүрөк, өзүңдү күтөт өмүрүн арнаган жан. Эсиңдеби, эркем, менин эң алгачкы сезимдер мезгилинде гүлүн ачкан жаным деген эриндер? Ыйлаба, жүрөк, өкүнгөн менен айлам жок, ыза толгон күйүтүм бар, сен сезбейсиң, а бирок. Ыйлаба, жүрөк, бул күндөр өтөт, азыр жол таппай. Адашып жүрөм, ыйлаба, жүрөк өзүңдү күтөт, өмүрүн арнаган жан. Эх, ушундай, Эрмек Ал кыз бактылуу байке. болсун, ар дайым ден соолукта болсун, сүйгөн жигитин таап, бактылуу болсун. Нургазы, ыйлаба, ыйлаба. Сабыр кыл, сабыр кыл. Нурмат, сенин дагы бир өнөрүң бар, пародия өнөрү. Өнөр көп, кайсы бирин айтайын десең. Айтчы. Негизи аны радиого барганда эле туурап койдум эле. Анан бир жолу, бир эки жолу теледен турадым. Ошону негизи радио бойдон эле калыш керек эле. Эми туураса туурайын. Өтөбү, өтпөйбү, билбейм. Көпчүлүк бар кезде өтөт да. Садо кылайын. Авто караоке дегениңер жакты. Интернеттен көрүп алып, жанагы Эрмек Нурбаев деген уулумдун приколдору мага жаман өтөт да. Тонкий тонкий болгону менен мага катуу өтөт приколдору. Анан кээ бирлер айтат, аксакалды сүйлө десе эле, аксакал деле современный, между прочим. Айтпадыңыз, айтпаңыз. Тең туш боло баштадың, бирке тамашалашып койсодук, шүткелеп койсом. Нурмат ата, ушундай тембр үнүңүз менен бир, балким, музыка жок эле бир куплет ыр ырдап берсеңиз. Мындай ырдабай эле койсом болмок эми, мейли. Суранып калыпсың, садо болоюн. Жымыңдап күлгөнүңөн мүнөзүң ачык, бир шар жүргөн жакшы бала экенсиң. Кана, келиңиз. Сенсиң менин торгоюм, күндө түндө бойлойн, ишенип кой сөзүмө, калпы болсоң оңбойн. Менин ырчы торгоюм, жолугууну болжойн. Алтынчы күн, кадыр түн, мен карап күтөм жол боюн. Алтынчы күн, кадыр түн, мен карап күтөм жол боюн. Оор жоктон ырдаганын жөн эле койсом болмок картайганда. Ох, белим деп кой. Ох, белиң. Эмелер бар, катышуучуларчы болгондо да мындай болуп калды да: мен үчөөнү тандап, үчөөнү тең ыргыттым, сиздерди тандадык деп. Бирөөсү балыкчы экен, көлдө экен. Анан а кой анда, мейли десем, кайра эме дейт, мен барам депчи. Балыкчыдан атайын Бишкекке. Ооба. Куш келипсиң. Кандай? Бишкекке. Сүйлө, Улан, атың. Сен автокараоке үчүн келдиң атайын балыкчыдан, азыр кайра ырдап туруп кетесиңби? Жок, эми 1-2 күндөн кетебиз. Жакшы себеп болгон туруп, шаарды көрүп. Шаарга жибербей атканда шылтоо менен келип алыпсың да. Балыкчынын жигити, урматтуу достор, көлдөн келди атайын. Улан, 9-класстын окуучусу, балыкчынын кыздарына жана жалпы Кыргызстандын кыздарына арнайм дейт. Анда Улан менен Нурмат, кеттик. Анда Улан атайын келиптир көлдөн бери, кыргыздын кыздары үчүн кантип ырдабайын деп. 9-класс болдум, чоңойдум, мурут чыга баштады деп, прическа зер. Келмей качтуу селкилерге сонун урматын. Hey! Кыргыз кыз деп жар салат, эй, ырчы Нурматын. Жыгылсам таяган, жалоруп аяган, жылдыздуу бир кыз болчу курдашым. Жүрөгүмдүн ноогасы, турат душам, жетпей сага көңүл чекин канча сыздады. Ажары ченилбес, айга да теңелбес, алымдай эң сулуу кыргыз кыздары. Кариктери таң сыяктуу атса кылайы, кылыгынан эркелигин таппайм бир айы. Кайындай соналган, кымча бел буралган, кыргыздын бир кызы мага ылайык. Жүрөгүмдүн нооргасы, турат душагы, жетпей сага көңүл черкин канча сыздады. Ажары. турган. Канча бир туугансың? Үч. Үч бир туугансың, э? Ким, ким? Үчөөбүз эркекпиз. Чоң эртең эркек, э? Чоң эртең улансыңар? Жок. Кичүүсүсүң? Ортончусу. Ортончусу, э? Ата энең жаш турбайбы анда? Жок, эме, атам деген уже 49да. Жаш эле турбайбы? Нурматтан 2 жаш улуу турбайбы? Эки эле жаш экен, э? Э? Элестет. 3 жаш деп. Эмечи, байкең канчада? Байкем 18де, 11де быйыл бүттү. Эки эле жаш. Эки эле жашта. Нурмат 47десиң. Жакшы. Чынында эле ошондой эле калышпасын да. Нурмат эки эле жаш улуу экен. Серьезно. Уланчик, а эмечи, сенден кийин дагы бала, э, анда? Эркек уулбу? Менден кийин дагы бар. Ал канчада? Ал 2де. Аме, 2деби, э? Чоң бир пауза берген турбайбы, э? Жакшы. Жакында эле инели болгон экенсиң анда. 2 жыл. Мен да негизи үч бир тууган, үч эркекпиз. Мен да ортончумун. Мен эле окшошпой калыптырмын. Мен беш бир тууганмын. Үй бүлөдө төрт эркек, бир кыз бизде. Мен эң кичүүсүмүн. Төрт агам бар деп койсоң. Төрт агам бар, үч агам бар, төрт агам бар. Жаман башты айландырат экенсиң. Төрт эркек, бир кыз атпайсыңбы? Анан мен кичүүсүмүн деп туруп, төрт агам бар. Чындыгы, э? Төрт эркек, бир кыз. Сен айтпайсыңбы, төрт эркек, бир кыз, анан эң кичүүсүмүн деп атпайсыңбы, төрт агам бар десе. Тамаша, тамаша. Биз да мындай передачанын аягында кичине ачыла баштадык. Жаман ачыла баштадык негизи. Ушул передачада Эрмек байкенин тонкий юморлору мага жаман өттү. Эки буга чейинки берүүлөрдү көрүп алып эзилип калдым. Эме, Уланчик, сага чоң рахмат, э. Эртең менен сүйлөшкөндө эле айткам, э, убара болбосоңчу десем, болбой, жок, мен Нурмат байкеге жолугам, мен ырдайм, мен келем, байке дегенден, анан хорошо деп. Өзүнүн да биякта бир эки свиданиясы бар экен. Как раз. Кыргыздын кыздарыбы же дунганын кыздарыбы? Кыргыз эле кыздарбы? Жок, эме деле жок, встреча деле жок. Встреча жокпу? Жок, калды, балчыда калды. Девушкаң барбы? Жок. Жокпу? Балыкчыда? Балыкчыда. Жакшы көргөн кызыңчы? Бар. Ким аты? Аты деген... Айбек деп. Айбек. Толук атын билбейм, бирок Айбек деп. Ким аты же айтпайсыңбы? Айтпай эле коеюн. Айтпай эле кой, э? Өзү билеби ал кыз? Өзү билет. Аны айтып койсом, анан бердеңдеп кетпесин деп койбойсуң. Эмне этип? Бердеңдеп кетпесин деп койбойсуң, атын айтып койсоң. Атын айтса, ошо ошондой аттагы аты бар балыкчынын кыздарынын баары дердеңдеп. Мына могу Намба такси, э, комфорт тарифи, шаар ичинде кыймылдасаң болот. 2 күн жүрөт экенсиң да Бишкекте. Чакырып туруп эле могу кодду айтасың, мен балыкчы деп айтасың. Мен тааныйсыздар да деп. Балким таанып калса, гүл койсоң. Авто караоке долбоорунда баласы үчүн күйбөгөн бир да эне жок чыгар. Эрмек. Эрмек байке, ушул сиздин эфириңизден пайдаланып, баардык апаларды куттуктап, жаз келди, ден соолукта болуңуздар, оорубаңыздар, жаздай суп-сулуу, таптактай болуп жүрө бериңиздер, апалар, чын жүрөктөн. Албетте, терең ыраазычылык апаларыбызга, терең таазим. Бар болуңуздар, көп жашаңыздар. Урмат Садыров жана апам. Уктабай ар таңда уйкуңду жегизген, үмүтүңдү актар бекеммен, агарган чачыңдын ар талына карызмын, апакем, менин парызым. Ой, картайба, көп жаша, ай, жан апа. Ой, байлыгым, апакем, ай, баары сен. Бул чыгарманы эң алгачкы «Түшө кези» концертинде борборубузга берип атканда түнү менен сөзүн жазып, обонун Эдил Маматовду өзүм жазган, сөзүн өзүм жазган. Эртеси күнү, концерт күнү апама сюрприз кылган болчумун. Ошол жерден уктубу, концерттен э? Концерт күнү уктум, көзүнө жаш алып. Ооба да. Ой, картайба, көп жаша, жаным апа. Ой, байлыгым, апакем, ай, баары сен. Ой, апалар. Биз сиздерди баардыгыңыздарды жакшы көрөбүз, апалар, ден соолукта болуңуздар. Урмат, чоң рахмат, абдан кубанычтамын. Сөз эмес, сизге да рахмат. Абдан ыраазыбыз. Жалпы «Автокараоке» долбоорунун жалпы ишмерлери, алар экөө. Анда сизге дагы баардык Ютубта көрүп аткан көрөрмандардын атынан рахмат, ушундай көрөрмандарга жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берип аткан. Кудай буюрса. Анан, Нурмат, биздин өнөктөшүбүз «Береке» соода маркасы. Тамак бышырган билесиң. Катырабыз. Зыңкыйтасың э, үйлөнө элексиң, туурабы? Бойдокмун да. Бойдоксуң, тем более бүт тамактын баарын билесиң. О, бойдокто ой жок дейт берсең э. Качан үйлөнөсүң аса? Кудай кааласа, аз калды, эми үйлөнүш керек. Балдарга айтып атпадым беле эми, кыздар сеники депчи, бирок андай эмес экен, таппай атам мен. Таппай атасың. Ооба, буюрса. Издеп атасың. Издеп атам. Каерде карадың? Каерде? Интернеттен. Площадь жакта карадың? Площадь жакты карадым, жок, көрүнбөйт. Алматыда жок. Алматыда. Ошол Ош. Баткенде. «Береке» Жок, соода жок. маркасы, чын жүрөктөн Рахмат. Ооз тийип кой. Андан тышкары «Намба» такси. Эми биздин ырчылар, жылдыздар көбүнчө аэропорт менен учасыңар, тияка бияка иштериңер менен. Ошо «Намба» такси аэропортко сага акысыз чакырып, барып колдонсоң болот. Мен, Нурмат Садыров, сөзсүз түрдө пароль бар ал жерде, бойдок деп айтасың. Болду. А то үйлөнгөм десең, Жакшы болбой болду. калышы мүмкүн. Жана бизде «Арно» долбоору, жылдыздар жаныңыздарда, Арно.kg. Каалаган жылдыздан видео куттуктап алсаң болот. Бул сага акысыз видео куттуктоо Ильяс Абдыразаковдон. Болду. Хорошо, анткени сага чейин Ильяс келген. Ильяс, эгерде бирөөнү куттуктайм, тияк бияк десең, Арнога чаласың, анан Ильяс куттуктайт. Болду. Хорошо, кийинки чыгарылышта келген ырчы эле сени Болду анда. чалып Жакшы. байланыштырат экенбиз. Ошол, Урмат, чоң менен да рахмат. ырчылар тыгыз байланышта болот экенбиз да. Ооба, бири бириңен көрбөй, бири бириңен көрө албай жүрсүң. Көрө албайм. Сый болду да, сый кичине. Автокөлүктүн дагы бир жакшы жагылыгы, жакшы бир пайдалуу жери, мына ырчылар бири бири менен сүйлөшө баштайт да. Мындан ары көрө албастыкты токтой турган болду, мына, кудай кааласа. Өзү көп көрө албастык, туурабы? Негизи жок деш да кыйын да го. Ошол, чоң рахмат дагы бир жолу. Бизден катачылык кетсе, кечирим сурайбыз. Буюрса, автокараокеден дагы көрүшөбүз. Все, рахмат, достор, чоң рахмат.